Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Оштун Жапалак айылдык аймагындагы Кеңештен ушул Асандан бир келишкен, айтымына караганда, бир улагы таамаяк чыгат экен. Айтымына караганда, беш бешке чабылган, аламан улактарга чабылган улагы таамаяктын сиздерге бүгүнкү чыгарылышта толук маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Мына, бисмилла деп туруп, бүгүнкү чыгарылышты сиздер менен чогуу баштайлы анда. Асан толук маалыматты берет, достор, мынакей. Асан, ассалому алейкум! Ден соолук, иштер жакшыбы? Катуураак сүйлөй бер, катуураак сүйлөй бер дейм. Ден соолук, иштер жакшыбы, досум? Тынчсыңбы? Көрүшүп коелу. Кандай аттын маалыматын беребиз бул? Жакшы аттын маалыматын беребиз. Жаныбар бир курчат окшойт, а? Жаш тууралуу айта бер биринчи. Эки асы. Эки асы. Эки асы. Ушу жапалакта чабылып жүргөн ат окшойт, а? Жүргөн ат. Беш бешке, аламан улакка. Беш беши жооп айтыла. Беш бешине жооп. Любой жерге апарып чалып. Жашы эки асы. Эки асы. Эки асы. Бастыра бер, аркасын түз бастырчы. Мына, достор, аттын курч экени байкалып турат негизи элечи. Анан туту колунда дагы, билектери дагы жоон экен. Мына бир хайдачы жана. Мына, Асан, аттын бою канча чыгат? 1.60. 1.60ка жооп, а? 1.60ка өлчөп алат. 1.60ка өлчөп алсын келип. Мына, 1.60 чыгат, достор. Аттын 1.60 экенине мен дагы күбөмүн, себеби азыр метрде тартып көрсөттүк, бир бир берип алдык. Тубалы улакта бир аз тебеленген жеринен. Кече улакка салдык эле, тебеленди. Ден соолугу, жебиши жакшыбы өзү негизи? Мүнөзү жакшыбы? Бир буроолорун көрсөтчү ордунда, оңго, солго. Көрсөтө бер. Гидравлика кана мына, а? Жаныбар, мына кара аттын эми баасына келебиз, достор. Баасы дагы жөндүү болсо керек негизи, ат курч ат экен. Асан, баасын айтайын, канча дейбиз? Баасы жакын 2700. 2700 доллар. 2700 доллар айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Мынакей, аттын мен ушундай бир кашкабаган бир жакшылык көрсөтөйүн. Көкүрөгү дагы кең, мына, достор, көрдүңүздөрбү? Көкүрөгү кең. Санептери дагы мынакей, аттылар. Кое бер, бир дагы чалып көрсөтө бер, бир кое берчи. Место бир аз тарыраак болду, достор, мынакей. Кетти, кетти. Мына, достор. Асан, анда соодаңы берсен, соодаңы берсин, бир жакшы клиенттерге, иншалла. Жакшы сатып ал. Энчи атың окшойт, а? Энчи атың. Жеңил ат, жеңил. Көрүшүңүздөр, достор, аман туруңуздар. Асандан чыгып турган, айтымына караганда, улагы тамай кара аттын маалыматын жеткиздик. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Мына, достор, мына, буроолору дагы өтө жакшы экен. Болду, болду, болду. Асан, соодаңы берсин, а? Бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Ат жакшы ат экен негизи. Үстү дагы толобу? Толо, кайда тарттык да. Коркпой тарт. Ат бир адам болсо, кулак кулак. Бир адамды палбан кылат деген.